Уюшкан кылмыштуу топту каржылоого шектелип, бир үй бүлөнүн мүчөлөрү кармалды. Бул тууралуу УКМКдан билдиришти. Уюшкан кылмыштуу топтун мүчөсү делип Баруун кайманаты бар жана анын жакындары кармалды. Шектүүлөр Баңгизат Чүй облусунан Казакстан жана Россияга ташыган. Нарко бизнестен алынган пайданы аталган үй бүлө аң терилерди сатуу жана Германиядан, АКШдан автоунааларды ташууга жамынып жашырышкан деп айтылат маалыматта. Кармалгандар УКМКнын убактылуу кармоочу жайына киргизилген. Улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитет Ош облусунун Ноокат райондук сотунун судьясына кылмыш иши козголгондугун билдирди. Ага кылмыш жаза кодексинин кызмат абалынан кыянаттык менен пайдалануу жана сот адилеттигине жатпаган өкүм же соттук акт чыгаруу беренеси боюнча айыптагууда. УКМКнын маалыматына ылайык Ноокат райондук ички иштер бөлүмү 707 грамм курайдын чыйырын сатуу учурунда жаранды кармаган. Анын жашаган жерин тинтүү учурунда 2 килограмм гашиш табылган. Атайын кызмат судья өкүм чыгарууда кылмыш жаза кодексинин сатуу максатында банки каражаттарын мыйзамсыз даярдоо беренесин сатуу максаты жок банки каражаттарын мыйзамсыз даярдоо беренесине алмаштыргандыгын билдирди. Кылмыш ишинде жетиштүү далилдерге карабастан судья атайлап сот актысын чыгарган жана соттолуучуга карата баш коргоо чарасын үй камагына өзгөртүү менен пробациялык көзөмөл колдонгон. Ушул учурда айыпталуучу качуу үчүн ыңгайлуу шарттарды пайдаланып, мамлекеттик чыгараны кесип өтүп, белгисиз тарапка изин жашырып кеткен деп айтылат маалыматта. 13-июнда судьялар кеңеши аны жоопкерчиликке тартууга макулдук берген. 21-июнда ага айып угузулуп, оорусуна байланыштуу үй камагына алуу бөгөө чарасы колдонгон. УКМК өкмөттүн 2007 жылдын 9 ноябрындагы номер 543 токтому боюнча 90 граммдан ашкан гашиш өзгөчө ийри өлчөмдө деп эсептелгендерин эскертти. Расмий маалыматтарга караганда 2023-2024 жылдары 8 судья кылмыш жоопкерчилигине тартылган. Бишкек шаардык мамлекеттик санитардык эпидемиологиялык көзөмөл департаменти Мадина базарында коомдук тамактануучу жайларга 277.500 сом айып салды. Бул туурасында санэпидтен билдиришти. Маалыматка ылайык мекеме текшерүү учурунда мыйзам бузуулар боюнча 24 протокол түзүп, 10 коомдук тамактануучу жайдын иши токтотулгандыгын кабарлады. Министрлер кабинетинин төрагасынын орун басары Эдил Байсалов Чолпон Ата шаарында өтүп жаткан Ысык көл шайлоо форумуна катышканын өкмөттүн маалымат кызматынан билдиришти. Ал Кыргызстан эл аралык деңгээлде таанылган эркин жана адилеттүү шайлоолорду камсыз кылууда жетишкен ийгиликтери менен сыймыктанарын белгилеген. Байсалов 2021 жылы атаңдаштыкка жөндөмдүү шайлоодо президент Садыр Жапаров кийин парламенттин азыркы курамы шайлангандыгын эске салды. Эл тарабынан шайланган президенттин жетекчилиги астында өлкө тездик менен өнүгүүдө. Бюджеттик киреше 3, экономика 2-сиге көбөйдү. Ал эми ички дүң продукциянын өсүшү 3 жылдан бери 9%дан ашык болууда. Быйыл 10,5% өсүшкө жетүүнү пландоодобуз, деди Байсалов. Тышкы иштер министри Жээнбек Кулубаевдин чакыруусу менен 28-29 июнь күндөрү Орусиянын тышкы иштер министри Сергей Лавров Кыргызстанга расмий сапары менен келет. Эки өлкөнүн тышкы саясат мекемесинин жетекчилери Кыргызстан менен Орусиянын алакасы тууралуу сүйлөшүү өткөрө тургандыгы кабарланды. Орусиянын тышкы иштер министринин өкүлү Мария Захарова Сергей Лавров президент Садыр Жапаровдун дагы кабыл алуусунда болоорун билдирген. Тышкы иштер министрлигиндеги маалыматында 2025 жылдын январына карата 608.088 кыргызстандык жаран чет өлкөдө миграцияда жүрөт. Анын ичинде 376.907си Орусияда миграцияда каттоого турган.